Саламатсыздарбы, Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы парламент берүүсүн сунуштайт. Узап бараткан аптада Жогорку Кеңеште Баткендеги кыргыз-тажик чекарасында чыккан чыр боюнча маселе каралды. Жогорку Кеңештин жоон топ депутаттары Баткенге барып, жарадар болгон жоокерлердин жана жай тургундардын абалынан кабар алды. Азыр көрсөтүүнүн кыскача анонсу менен таанышып алыңыздар. Кыргыз-тажик чекарасында чыккан чырдын себептери, кесепеттери жана кийинки кадам. Чекара чыры боюнча парламенттин аракеттери жана чечимдери кандай болот? Комитет кайрылуу жасады, бүгүн Жогорку Кеңешти жактырып эсептешип ачыкка чыгарабыз. Комитет кайрылуусу бар эл аралык коомчулук. Төрага баштаган депутаттар Баткен облусуна барып жабыркаган эл менен жолугушту. Ошол үйлөрдү мүмкүн болушунча салып бергенге аракет кылабыз. Акимдердин ролу күчөп, укуктары кеңейеби. Акимдерге айыл өкмөт башчылыгына талапкер сунуштоо укугу берилүүдө. Күчтүү кадрларды апарып ошол жака производствону куруп чыгарып бересиңер. Андай эмес да. Андай болбойт. Жол, мектеп курулуштары эл өкүлү элеттен кабар алды. Экономикабыз оңолуп кетсе, быйыл десек жаңылышып калышыбыз мүмкүн. Эмдиги жылдан баштап асфальтты кабарга алып келсек, буну бул жака улашыбыз керек. Жогорку Кеңештин тармактык комитеттери дагы кыргыз-тажик чекарасындагы куралдуу калаба боюнча маалымат укту. Ички иштер министрлиги, аскер прокуратурасы, саламаттык сактоо жана каржы министрлиги чыр-чатак чыккан жерде кесепеттерди жоюу боюнча кандай чаралар көрүлүп жатканы тууралуу парламентке маалымат берди. Талкуу учурунда эл өкүлдөрү дебитация жана демаркация маселесин чечүү, аны менен катар гуманитардык жардамдарды адилеттүү бөлүштүрүү боюнча өздөрүнүн сунуштарын берди. Жогорку Кеңештин укук тартибы, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин депутаттары мамлекеттик чекаранын кыргыз-тажик участогунда жана Баткен облусунун Баткен Лейлек райондорунда болуп өткөн куралдуу кагылышуу тууралуу маалыматты угушту. Жалпы 216 киши жабыр тартып, анын ичинен 36 адам каза болгон. Анын ичинен 23 чекара кызматкери жабыркап, 23'ünün 3 кызматкери каза болгон. 18 ички иштер органдарынын кызматкери жарадар болгон. İçki işler organlarından 2, içki askerlerden 16 kızmatkar. Talkuda deputat, kuraldığı kağılışılarga alıp gelgen okuyalar tuğralı masele götürüp, güyücü maylı uçu maylardı kontrabandalıq jol menen girgen tavarlar, hukuk korgu organları tarafından bangizatlardı mıyzamsız aylantuğa karşı görüşü boyunca natıjalı iş jürgüzülbe jatkandığın jüyö keltirdi. Bugün günde Tajikistan'da 85 som, 90 som kengisi. Bizde 45-50 som. Bu nerse menen ertengele, ushollar ile kayırlı hükümetke karşı çıkışat. Şurulda akçalar menin. Bizge jetken maalımatlar boyunca uşunday, uşul boyunca uruş baştaldı da odat. Mina bizde hiç kanday vayni prokuratura oturatına prokuratorun orun basar oturat. Bizde girayın menin karmalgan kişi jok Kırgızstan'da. Karmalsa dağı bir 5 gram, 15 gram, 20 kilogram. Kazakstan'da uşul Kırgızstan'da ile jarandarı 17, 25, 30 kilogramda karmalı odat. Эл өкүлү мамлекеттик чек араларды чыңдоо жана аскердик курулуш бөлүктөрүн түзүү боюнча бир катар сунуштарды берди. Ошондой эле ал Баткен облусун кайра калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик комиссия түзүү идеясын сынга алып, буга чейинки комиссиялардын баары жакшы натыйжа бербей, коррупциялык чыр-чатактар менен коштолгондугун эске салды. Эшек эч качан турпор болбойт, торгой эч качан шумкар болбойт. Ошону дагы бир эле эскертип коёюн. Рахмат. Комитеттин кийинки отурумунда күч түзүмдөрүнүн жетекчилеринин маалыматын угууну эл өкүлү көтөрдү. Ал коомчулук аябай нааразы болгонун белгилеп, ички иштер министри Улан Ниязбеков эмне себептен Баткенге барбаганын тактады. Сиздердин министр ошол Баткен жеринде болдубу, бардыбы өзү? Ким сиз жооп бере аласызбы? İçki işler ministre gözü Batkin Cereyit'in aran yok. Birinci günden başlayıp İçki işler ministrin birinci orum basarı suyun omuru da yapıp gitken. O şartta koordinasyonu al, onu tam işte bürdü. Bana uşul küç strukturalarının birinci litsoları, başçıları giriş gerek. Biz alardan tak, dana, anık, Çındık маалыматты өз оздорунан ушуус керек. Тармактык комитеттин төрайымы Наталья Никитенко мамлекеттик органдар коопсуздукту камсыз кылуу, жарандардын өмүрү менен саламаттыгын коргоо, жергиликтүү тургундардын өз конуштарына кайтып келүүсү, бузулган үйлөрдү калыбына келтирүү боюнча дыкат көңүл буруу керектигин баса белгиледи. Приграничных конфликтов она носит длительный характер. Возникла не вчера. В течение 30 лет вопросы по делимитации и демаркации остаются сложными и не решаются. В течение последних лет
Ведь не решаются вопросы, связанные с развитием Баткенской области, приграничных районов. Жогорку Кенеш Кыргызской Республики комитеты неоднократно проводили заседания, есть решения по незамедлительному исполнению поставленных задач, экономическое обеспечение, безопасность. Но на уровне правительства ни одного, а нескольких, многих правительств эти вопросы не сдвигаются с мертвой точки. Кыргыз-тажик чекарасындагы окуя боюнча Кыргызстан эл аралык коомчулукка кайрылабы? Бул максатта парламент кандай аракеттерди көрүп жатат? Кесиптешим Зарылбек Шермаматов тармактык комитеттен мүчөсү Абдувахап Нурбаев менен маектешкен, анда кезек маекте. Агай салмасбы, мына өткөндө эл аралык комитет Баткенттеги чек ара окуясын жабык карады. Кандай тыянакка келдиңиздер? Эл аралык иштер коргоо жана коопсуз боюнча комитет бул маселени жабык эшикте карады. Бизде 30'dan ашык депутат катышты, башка комитет мүчөлөрү да келип. Анан ошол маселени биз бүгүн күн тартибине киргизип атабыз пленардык сессия. Ал жерде ошол акыбал, ошол жердеги акыбал менен өкмөттүн ишин биз жетишсиз деп эсептедик. Ошол убакта болгон окуяларга кылган иштери боюнча анан күч структураларына ишине кандай кылыш керек келечекте, ошонун баягы жабыркаган элдерге кандай жардам бериш керек. Керек алар үйлөр тез арада ордуна келтирүү боюнча адамдарды кайра келтирүү, ошондой эле ошол жердеги биздин эң чоң ошол эрдик көрсөткөн биздин чек арачылардагы ошолордун аларга кандай сыйлыктар берүү маселесин да карадык. Жана эл аралык коомчулукка ушул эл аралык комитет тарабынан кайрылуулар болдубу, болсо кандай? Комитет кайрылуу жасады, бүгүн жогорку кеңешти жактырып берсе биз ушуну ачыкка чыгарабыз. Комитет кайрылуусу бар эл аралык коомчулукка. Анын чечими кандай роль ойношу мүмкүн? Чоң ролду ойнойт, анткени бул сигнал болот ошо эл аралык коомчулукка, ООНго, ошол Европа парламентке, Түркпага, ошол МПА, СНГга, буларга мен ойлойм бул түрткү болуп, документ болот. Анткени биз аларга дагы ошол акыбалга түз кылып, чындай көз караш менен карап, ошол баа берүүсүн өтүнүп атабыз. Кыргызстан жамааттык коопсуздук келишимине кол койгондо эмне үчүн бул келишимдер иштебей калды? Ошону биз да ойлонуп атабыз да. Эми ошол жерде мүчө болгондон кийин, ошол убакта Ашхабадта ошону отурум болуп атканда эч кандай реакция кылбай койгону өтө таң калыштуу нерсе болуп атат да. Ал жерде биздин ошол коопсуздук кеңешинин катчысы отуруп да унчукпай отурганы бул дагы чоң маселе. Жана УКМКнын төрагасы бийликке ушул окуя болооруна 21-апрелде эле маалымат берилген деп кабарлады. Эмне үчүн ошол алдын ала берилген маалыматтарга реакция болбой калды деп эл дагы нааразы болуп атат? Эми реакция болгон да, ал жерге болуп ошол жерге күчтөр барып турган деле көрдүк. Бирок эми алар деле ушунчалык чоң деңгээлде болот деп күтпөшү мүмкүн да. Бүгүн ошол азыр бул жерде ошол депутаттар сунуш кылып атат, атайын депутаттык комиссиясы иликтебей деген. Эгер түзүлүп калса булардын үстүнөн иштейт да комиссия. Кыргыз-тажик чек арасындагы кандуу кагылыш 36 адамдын өмүрүн жалмап, Кыргызстандын 189 жаранын жарадар кылды. 136 турак үй күлгө айланды. Мына ушул окуядан соң кыргыз тарап кандай кадамга барышы керек? Оор жоготулардын орду кантип толукталат деген суроо парламентчилерди түйшөлттү. Жогорку кеңештин депутаттары тиешелүү министрликтердин жетекчилерин чакырып маалымат укту. Чек арага байланыштуу маселе палатанын жыйынында жабык каралды. Чыр чатактан жабыр тарткан жарандарга депутаттар өз эмгек акыларынын эсебинен ар бири 25 000 сом өлчөмүндө жардам бермей болду. Мындан тышкары бир катар депутаттар 1 миллион сомдон 3 миллион сомго чейин акчалай жардам көрсөттү. Ошондой эле материалдык жардамдар дагы Баткенге жөнөтүлдү. Чек ара чыр чатагында кыйраган тамдар калыбына келтирилет. Бул тууралуу жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов Баткен облусуна барып жапа чеккен тургундар менен жолугушуу учурунда билдирди. Төрөгө баштаган бир топ депутаттар Лейлек районундагы ооруканага барып жарадар болгон тургундардын ал акыбалын сурап керектүү дары дармектерин тапшырды. 28-29 апрелдеги Кыргыз-тажик чек ара чатагынан өрттөлгөн Лейлектеги интернационал айылынын бүгүнкү көрүнүшү. Жогорку кеңештин төрагасы баштаган эл өкүлдөрү бул айылдын тургундарынын чек ара маселеси боюнча пикирлерин укту. Чек аралаш аймакта жашаган тургундар окуя кандай болгонун парламенттеги өкүлдөрүнө айтып беришти. Төрага өрттөлүп бузулган үйлөрдүн ордуна жаңысы курууларын айтты. Бюджеттен албетте каралат. Мамлекет бюджети, бирок бюджеттен сырткары ар бирибиз эмне жардам көрсөтө алабыз. Мына ушул жерден жогорку кеңештин депутаттары баардыгыбыз ушул жерден бир чечимге келдик. Биз дагы өзүбүздүн жаныбыздан депутаттар
эмгек майнабызды которуп ошол үйлөрдү мүмкүн болушунча салып бергенге аракет кылабыз. Депутаттар Исфана шаарындагы Лейлик райондук ооруканасында дагы болушту. Алар кыргыз-тажик чек ара чатагында ар түрдүү даражада жаракат алган жарандарды барып көрүштү. Депутаттар алардын ал ахвалдарын дарылоо кандай жүрүп жатканын сурап, тез айыгып кетишин тиледи. Медициналык мекемеге оорларды дарылоо үчүн зарыл болгон дары-дармектер берилди. Аралыкта питание бар, жанагы медикаменттер бар деп айтты, бирок керек болгон муктаждык деген экен, но биздин жогорку кеңештин депутаттары айымда ошо аялдарга жөөрөп кандай жардам керек болсо муктаждыкке ээ башка ошолорду кошуп алып келдик. Ошондой эле Бөрү атайын милдет аткаруучу отрядынын аскер кызматкерлери менен дагы жолугушуу болду. Төрага Талант Мамытов көрсөткөн каармандыгы жана эрдиги үчүн аларга ыраазычылык билдирип, каржылык жардам көрсөттү. Ок тийип ар түрдүү жаракат алып улуттук госпиталда дарыланып жаткандардан дагы эл өкүлдөрү кабар алды. Депутаттар алардын ден соолугун сурап, батыраак айыгып кетишине тилектештигин билдирди. Эске сала кетсек, улуттук госпиталда 11 жаран оор операцияны башынан кечирген. Алардын көпчүлүгү головнойду коргоо учурунда ок чеген. Первый день поступали 8 больных. У этих больных диагноз огнестрельный мини-взрывной ранение затылочной области головы и нижней третьей предплечья слева, наличие инородного тела первый день были. Ну, оперировали, там убрали. Данное время всех состояний этих больных средней тяжести, можно сказать. Баткен окуясынан жабыркагандардын абалын сурап, төрөгөн орун басары Аида Касымалиева баштаган депутат айымдар жана Дастан Бекешев ооруканага барышты. Открытый черепный мозговый травма, огнестрельный проникающий ранение лобной доли мозга. Значит, внутри мозга вытащили многоскочный перелом, плюс внутримозговая гематома и мозговой детрит. Мы после проведенной операции, после нашего проведенного лечения, видите, динамика положительная. Жакшы болуп кеттиңиз эмече. Кудай колдосун. Дагы жакшы болуп, ушу кабар алып коюлу деп эле. Азыркы учурда жабыркагандардын бир бөлүгү Бишкек шаарындагы улуттук госпиталда дарыланып жатышат. Депутаттар алардын ден соолугун сурап, дарылоо кандай жүрүп жаткандыгын жеринен көрүштү. Спасибо, что у вас чувство патриотизма на таком высоком уровне. Молодой такой. Ок тийип жарадар болгондорго операция жасалган. Азыр алардын баары ак халатчандардын дыкат көзөмөлүндө. Берги общий травма головы, черепа, травма позвоночника деп ушу бизге түшөт. Анан бирден биз уже сортировать этип глазной огетти котордук, бир экону, челюстно лицевой котордук экону. Данное время өзүбүздө нейротравмада 2 больной калды. Беко тең местный долг это дети, ушиб головного мозга дет, ошо менен жатат, экотинг послеоперационный, состояние более стабильнераак болуп калды. Башкы дарыгер Токтобай Манаев азыр бул мекемеде 11 адам медициналык жардам алып жатканын, алардын бирөө аскер кызматкери, калгандары жөнөкөй жарандар экендиги тууралуу маалымат берди. Бүгүн биздин академиктерибиз, профессорлорубуз бардык операция жасашты, колдон келген бардыгын жасады, эми көрөбүз Кудайдан да жакшылык болобу деген ойдобуз. Ал эми калган больнойлордун баардыгы ортодон тез жолден катуудан ортого түшүп калды, жеңилдеп калды. Андан тышкары глазной бөлүмүндө үчөө жатат. Ал жерде дагы ушундай көзүнө ок кирип кеткен. Биз ойлогонбуз да сокур болуп калган экен деп, бирок тилекке Кудайдын буйругу менен жакшынакай болуп калды. Андан тышкары челюстный лицевой деген бөлүмдө да экөө жатат. Ал жерде да ок оозуна тийип, тилдерин баарын талкалап кетип, алардын баарын кайра тигип аны жардам берген үчүн жакшы. Мен айтар элем, бүгүнкү күндө ушул саламат сактоого караштуу улуттук госпитал өзүнүн милдетин так аткарды деп айтам. Жарадар болгондорду көрүүгө куру кол келбеген эл өкүлдөрү дары дармектен да жардам көрсөтүштү. Бириккен улуттар уюму чек ара чыр чатагында жабыркаган кыргызстандыктарга жардам көрсөтүүгө даяр. Жогорку кеңештин депутаттары Абдувахап Нурбаев жана Каныбек Иманалиев, Бириккен улуттар уюмунун Кыргызстандагы туруктуу координатору Азания Ажиялла менен жолугушту. Тараптар өлкөдөгү акыркы окуяларды жана мындан аркы жасалчу кадамдарды талкуулашты. Депутаттар Азания Ажияллага чек ара чыр чатагынын учурунда Кыргызстан эл аралык эки тараптуу милдеттенмелерди жана келишимдерди толук аткаргандыгы,
кырдаалды сүйлөшүү жолу менен жөнгө салганы боюнча маалымат беришти. Алар ошондой эле андан кыйраган инфратүзүмдөрдү жана объектилерди кайра калыбына келтирүүдө жардам берүүнү өтүндү. Өз кезегинде Азания Жиелла буунун түзүмдөрүнүн өкүлдөрү Баткен облусуна барып жергиликтүү калк менен жолугушкан соң жабыркагандарга жардам көрсөтүүлөрүн билдирди. Эми пленардык жыйында талкууланган башка мыйзам долбоорлору тууралуу дагы айта кетели. Кыргызстандын салыктык башкаруу системасын өнүктүрүүгө Орусия техникалык жардам көрсөтмөй болууда. Кыргыз-орус өкмөттөр арасындагы макулдашууну ратификациялоо биринчи окууда каралды. Өкмөттүн билдирүүсүнө караганда, эгер биргелешкен долбоор ишке ашып калса, көмүскө экономика ачка чыгып, фискалдаштыруу саясаты бир топ жакшырмакчы. Кыргызстандын салыктык башкаруу системасын өнүктүрүү максатындагы макулдашууда Орусиянын көмөгү менен 2 аналитикалык система, серверлер алынмакчы. Ал система аркылуу ар бир товарды жүгүртүү, ал товар акыркы керектөөчүгө жеткенге чейин көзөмөлдөө колго алынат жана экономика көмүскөдөн чыгышына көмөкчү болот, деди долбоорду жактаган экономика жана финансы министринин орун басары. Ушул алып келинген жабдуулар көмүскө экономика менен күрөшүү кандай салым кошо алат? Түздөн түз салым кошо алат, себеби бул баягы биздеги жүрүп жаткан салыктык жол-жоолордун бүткүл товарлардын чыгарылышынан же болбосо биздин мамлекетке киришинен баштап акыркы керектөөчүгө чейин барган жолдордун бардыгын байкоо жүргүзүүгө мүмкүндүк берет. Ар бир электрондук счет фактуралар, электрондук накладнойлордун бардыгы менен биринчиси ККМ онлайн менен ККМден кайсыл жерден чыгып атат. Экинчиси ошол соода сатыктын жүргөн баягы бүткүл башынан аягына чейин жолдогу байкоону аналитикалык системалар анализдеп туруп кайсыл жерде көрсөтпөй койду, кайсыл жерде туура эмес сатты же болбосо кайсыл жерде салыгын төлөбөй койду деген нерсени чыгарып берип турат да. Техникалык жардам деп айтып кеттиңиз. Ушу техникалык жардамга эмне кирет? Салык кызматынын АСК НДС 2 деген аналитикалык системасын коюп берүүнү суранганбыз. Бул система КНС салыгын тергеп, каякта кандай туура эмес жол менен КНС салыгы болгонун чыгарып берет. Бул эң чоң аналитикалык система. Адистер билдиргендей, аналитикалык системанын өзгөчөлүгү ал кайсыл жерде салык төлөнбөй жатканын өзү автоматтык түрдө аныктайт. Башкача айтканда, салыкчылар адамдык фактор катышпайт. Бирок эл өкүлдөрү жаңы система киргизилсе, азыркы иштеп жаткан контролдук кассалык аппараттар жарабай калбайбы деген суроо коюшту. ККМ-дегер Россиядан келсе, бүгүнкү күндөгү ишкерлердин колундагы иштеп аткан ККМ-дер эртеңки күнү алар жараксыз, аларды заставить этпейсиңерби жаңы ККМ алгыла ушу Россиянкы деп? Россия Федерациясына келе аткан ККМ-дер бул пилоттук эле миңки ККМ келип атат, аларды биз таратып беребиз салык төлөөчүлөргө. Бирок основной система ККМ бул программдык ККМ келип атат да. Азыркы жаңы требованиялар боюнча ККМ-дер бизде иштеп атат. Биринчи июлдан баштап жаңы требованиялар да кирип атат. Аларга карама каршы келбейт. Салык төлөөчүлөр иштеген ККМ-дер менен иштей беришет. Баары колдонуп жүргөн эле смартфонго приложение катары көчүрүп алып эле ошону колдонсо дагы болот. Кудум ушундай машиналарды колдоносуңар деген кыстоо болбосун деген суранычты айттым да менчи. Мына бүттү, эми ушундай аласыңар, мына келишим менен ушундай болбосо бул иштебейт же болбосо приложение буга туура келбейт деген ойлор жазылып кетпесин да. Муну мен атайын стенограмма үчүн айттым. Ишкерлерибиздин санын билесиздер өзү. Бул охват болгондо өтө чоң сумма, өтө көп количество болот. Анан ушу контролдук кассалык аппарат чыгарган бир ишкананын кызыкчылыгын коргоп дагы ушуну колдоносуңар деген аракет болбосун. Учурда расмий билдирүүлөргө караганда экономиканын 25% көмүскөдө, бирок экономика 40%га чейин жашыруун экени айтылып келет. Мындан улам парламент депутаттарынын көпчүлүгү салыктык башкарууда аналитикалык система керек экендигин белгилеп, мыйзам долбоорун колдоо зарылдыгын айтууда. Бул эми абдан жакшы көрүнүс, бул мыйзам долбоорун колдош керек, Россиянын опытун бизде пайдаланыш керек. Ошону айтат элем да, муну ыкчам иштеш керек.
акимдерге айыл өкмөт башчылыгына талапкерлерди сунуштоо укугун берүү демилгеленүүдө. Жергиликтүү аткаруу бийлигинин башчыларын шайлоо тууралуу мыйзам долбоору жогорку кеңеште кызуу талаш тартышты жаратты. Депутаттардын бир тобу буга макул эмес, ал эми демилгечилер муну менен акимдердин ролун күчөтүүнү максат кылып жатканын айтууда. Кененирээк кийинки репортажда. Мыйзам долбоору жаңы кабыл алынган баш мыйзамга шайкеш келтирүү максатында сунушталып жатат. Буга чейин айыл өкмөт башчыларын, акимдерди, шаар мэрлерин жергиликтүү кеңештин депутаттары шайлап келген болсо, жаңы баш мыйзамда айыл өкмөт башчысына талапкерлерди көрсөтүү укугу акимге берилди. Жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчысы акимдин ролун күчөтүү максатында иштелип чыккан. Бул мыйзам долбоору менен жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчысына акимге айыл өкмөт башчысына шайлоо үчүн жергиликтүү кеңештерге талапкерлерди сунуштоо боюнча ыйгарым укук берүү сунушталууда. Демилгечилер мыйзам долбоору кабыл алынса жергиликтүү бийлик башына сапаттуу кадрлар келип, кадрдык дайындоодо коррупцияны жоготот дешүүдө. Депутат Табалды Тиллаев, Сайдылла Нышановдор шаар мэрлерин, райондун акимдерин дайындоо укугун биротоло президентке берип коюуга болбойт беле деген суроону ортого койду. Ал жерде эми билесиздер, ал жерде уруу-уруу маселеси бар, кыргыздын баягы эле. Ал жерде топ-топ маселеси бар. Дагы бир чыңалууну алып барбайбыз дегенде депутаттар арасында анан президенттин ортосунда. Негизги принцип өз алдынча башкаруу бузулуп калып атат. Ошондуктан жергиликтүү шаардык кеңештин, жайылдык кеңештин депутаттарын шайлоо укугу сакталат бул жерде. Биз 80% тегерегинде президентский правление деп эл добуш берди да эл. Анан эми президент өзүнүн командасын коюш керек да. Мен оюмча түз эле кое берген оң болот эле да. Айыл өкмөт башчылыгына талапкерлер алгач мамлекеттик комиссиянын кароосунан өтүп, конкурстук негизде тандалып алынат. Эң көп балга ээ болгон талапкерлер акимдин кароосуна жөнөтүлөт. Бирок депутат Бактыбек Райымкулов бул жерге акимдер кийлигишпесин деген ойдо. Айыл өкмөткө бараткан адам госкадр службанан өткөндөн кийин акимдин тандоосу кереги жок. Бул жерге мен экинчи окууга алдында сунуш берем. Бул жерден аким тандоосунан эң көп алган, бал алган, добуш алган адам түптүз шайлоого барыш керек. Мыйзам демилгечилери документ колдоо тапса, көп айыл өкмөттөрү дотациядан чыгат деп ишендиришүүдө. Бирок эл өкүлү Алтынбек Сулайманов кесиптештеринин оюна макул эмес. Айыл өкмөттү азыр сиз айткан вариант менен шайласа дотациядан чыгарып бересиздерби? Кичине окшотпойсузбу? Дотациядан чыга турган күчтүү кадрларды алып барып ошол жака производствону куруп чыгарып бересиңерби? Андай эмес да. Андай болбойт. Ал туура эмес жол. Элдин өзүнө тандоо укугун берип, айылдарды укрупнение кылып, ар бир айыл өкмөттү 453 айыл өкмөттү кыскартып, ошолорго кеткен чыгымдарды азайтып, элдин буту колун чечип өздөрүнө мүмкүнчүлүк берсе, анан дотациядан чыгып, анан бир аз жылыш болот. Туура эмес кетип атабыз. Урматтуу коллегалар, туура эмес. Гос кадрлык службаны монстр кылып берип атасыңар. Айрым депутаттар мыйзамдын кабыл алынышына караманча каршы. Азыр бүгүнкү күндө Кыргызстандын эли акыркы жылы Россия, Европа мамлекеттеринде иштеп билим алып, алардын аң сезими алдыга кетип калган. Сиздер эч теке жаңы киргизбестен ошол өзүңүздөрдүн убагыңызда да бириңиздер аким болуп иштегенсиңер, бириңиздер губернатор болуп иштегенсиңер, ошону кайрадан сунуштап атасыңар. Элге өзүнө бериш керек. Алтынбек Турдубаев чётко и ясно айтты. Айыл өкмөттү шаардын мэрлери шайланыш керек. Мен бул мыйзамга каршымын. Мурадылганды бул мыйзам менен силер өлкөгө өнүгүү алып келбейсиңер. Конституция кече күндөн баштап иштеп атат да. Ошондуктан сиздер карасаңыздар, бир эле мурдагы конституциядагы, азыркы конституцияга дагы каршы келип атат. Бир эле эмес. Ар бир адам, ар бир Кыргыз Республикасынын жараны шайлоого жана шайланууга укугу бар. Эгерде госкадровый служба сени өттүң деп укук берип атса, ме айыл өкмөткө болгонго укугуң бар деп 10 кишиге. Эмне үчүн үчөөнү тандайт дагы жетөөнү чек деп коет? Бул туура эмес да. Депутаттар мыйзам долбоорун кеңири талкуулашып, концепциясын колдоп беришти. Макул 85, каршы 15, баары 100, катталды 100. Рахмат, мыйзам долбоору кабыл алынды.
Жогорку кеңештин депутаты Сайдулла Нышанов өтүп жаткан аптада Базар Коргон районуна иш сапары менен барып, эл менен жолугушууларды өткөрдү. Эл өкүлү жай терек айылына кеткен жолдун абалы менен таанышып, ошондой эле Көк Алма айылындагы салынып жаткан мектептин абалы менен жакындан таанышып келди. Базар Коргон районундагы жай терек айылы жаралгандан бери жай баракат каттай турган жакшыраак жол салынган эмес. Şu мурда биз 20 кеч кисе общо машина жол жок болчу. Ат эшек менен кетели, катто кыйын болчу да. Эрте менен түшүп кетелек, атты бирөөлөрдүкүнө байлап коюп кеч күрүн келетелек, болбосо эртеси келетелек. Кечээ жакынкы жылдарга чейин эле ГАЗ 66 үлгүсүндөгү автомашина гана жүрө ала турган. Жалгыз машина араңбата турган жол менен каттаганга аргасыз болуп келишкен. Жогорку кеңештин депутаты Сайдулла Нышанов киришип атып, Базар Коргон жай терек жолун транспорт жана жолдор министрлигинин балансына киргизген. 19-жылы премьер-министр ишке алып келип, ушул жолду Минтранстын балансына киргизгенбиз, анга чейин кирген эмес. Былтыр жана пандемия болуп кетип, акча каражаты вообще болбой калган. Мына быйыл колдон келишинче баштадык. Эл депутатынын көзөмөлү аркасында жолду кеңейтүү боюнча иштер башталып, жол курулуш техникалары алынып келинген. Бул техникаларды 30 жылдан бери көрө элекпиз да мындай техникаларды. Эми бир жараткан эгем колдоп, депутатыбыз Сайдулла Камболович көрүнө салган экен, şu жолдор башталды. Буга биз өтө бир кудай берди муну. Муну бергенде да башкача берди да. Эч ким бизге караган эмес, биз караос айылбыз да негизи Сайдулла Камболович. Сизге өтө ыраазычылык билдирсек болот. Депутаттын негизги максаты жолду кеңейтип эле таштап койбой, ондогон жылдар бою унутта калган жай терек айылына асфальт төшөлгөн жолду жеткирүү экен. Биринчи этабыны стандартка келтириш, эки машина батыш. Анан экинчисинде шагыл төгүлөт. Эми мынау тажиктер болгон менен жаңжал менен канча мүмкүнчүлүгүбүз болот, бирок аракет кылабыз. Андан кийинкисин кабага чейин асфальт келейтет туугандар. Экономикабыз оңолуп кетсе, быйыл десек жаңылышып калышыбыз мүмкүн. Эмдиги жылдан баштап асфальтты кабага алып келсек, муну бул жака улашыбыз керек. Депутаттын демилгесин эл өзү да кеңири колдоого алып, жол салып жаткандарга жардамдашып, жолду туруп калган тал теректерди алышып, тосулган кашааларын жылдырып жатышыптыр. Жол болсо жакшы да баары. Жолубуз начар эле, мурда апталап, жумалап базарга барып келчү элек, бир жумалаа жатып. Азыр эми Кудайга шүгүр, киши депутат болгондон бери бир топ оңдолгон, андан да жакшы болуп атат да эми азыр. Жаман жол менен дайым каттап, жол азабы жанынып аткан Жакыпов Нооман жана аксакал эл депутатын ачык эле алкап мектеп куруп суу чыгарып бергенин кошумчалады. 2005-жылы бизде ошо суу түктөрүн алып келип берип, биринчи бизге şu сууларды алып келип берип, таза суу баардыгы 99% эле мына şu Сайдулла Камболатович бизге сууларды алып берди. Мына жолубуз карып атат. Элди анча мынча кыйынчылык болуп калган үй бүлөлөргө деле карап, биректесинин үйүнү бүтүрүп берди. Биз аябай мына ошо разыбыз Сайдулла Камболатовичтен. Андан соң Жогорку кеңештин депутаты Сайдулла Нышанов Талдыбулак айыл өкмөтүнүн аймагындагы Көк Алма айылында салынып жаткан мектептин курулушуна баш бакты. Аталган айылда шаар жолу менен салынган азыркы талаптарга жооп бербеген эски мектепке окуучулар батпай калган. Депутаттын аракети менен 375 орундук азыркы замандын талаптарына толук жооп бере турган заманбап мектептин курулушу жүрүп жаткан. 70-жылдары шаар жолу менен курулган мектеп бар, бирок 10 жылдык. Азыркы күндө ошо элдерде окуучулардын саны көбөйгөндүктөн муктаждык бар эле да. Көк Алма айылындагы мектептин дубалдары тургузулуп, чатырын чыгара башташыптыр. Бунун актовый залы, андан кийин ашканасы, туалети, душу, андан кийин сырткары спорттук комплексте баардыгы ичинде жайгашкан. Бүгүнкү күнгө чейин мына 22 миллион акча каражаты бөлүндү, бирок пандемияга анан ушу дүйнөдө Кыргызстанда болгон жанагыдай ситуацияларга ылайык бир аз улуңдап турат да. Эгер бюджетте акча болсо бир эки жылдын ичинде бүтүп калса экен. Кыргызстаныбызда ыйман ислам менен тийиштүү амандык хатыржамдык менен ушул эле күнү Жогорку кеңештин депутаты Сайдулла Нышанов Арсланбаб айылындагы чоң мечитте орозо туткандарга ооз ачырып, мында келгендер менен учурдагы кырдаал аймакта орун алып жаткан социалдык маселелер туурасында да пикир алышты. Мына
мына ушундай окуялар парламент программасынын өзөгүн түздү. Биз болсо окуялардын өнүгүшүнө сар эсеп сала бермекчибиз. Жогорку кеңештин жаңылыктары менен кененирээк биздин расмий кеңеш KG сайтыбыздан, парламент радиосунан жана ошондой эле социалдык медиалардан таанышаласыздар. Берүүнү мен Жаннат Мажитова алып бардым. Саламатта калыңыздар.